мүмкін мен темамда азыр аялдардын азыркы мезгилдеги көйнөгү, мен азыр жеңи шифондон көйнөк кийип атам. Азыр мен полочкасын көйнөктүн алдыңкы бөлүгүн декал коюп, азыр декал менен декалдын жолунда чийип атам. Көйнөктүн алдыңкы бөлүгү. Ал эми бул көйнөктүн аркамкы бөлүгү. Аркамкы бөлүгүн дагы ушундай декалдын жардамында чийип размерин биз кыркып баштайбыз. Ар бир чийилген жерден прибавка 1.5 сантиметрден болот. 1.5 сантиметрден бул тигишке кете турган жери. Эми көйнөгүбүздүн акыркы бөлүгүн кыркып атабыз. Мында деле ошентип 1.5 сантиметрден 1 сантиметрге чейин прибавка болот. Прибавка дегенибиз биз азыр көйнөккө тигишке кете турган ушинтип биздин көйнөгүбүздүн аркамкы бөлүгү даяр болду. Азыр эми биз муну
башкада тигебиз. Биз азыркы 40 көйнөгү тең машинага алып келип тигебиз. Алдыңкы бөлүк менен арканкы бөлүктү плечасын тигип жыяктары гардеробунда катталганлары сиз азыр мал воротник чакты ушундай окантовка болуптам ондойго басам авиалок чоктууна байланыштуу мына азыр буга шырка байланыштуу материалыбыз
Эмат.